7-чи чакырылыштын депутаттарын аралаш система менен тандаган шайлоо өнөктүгүнүн өтүшүнө эл аралык байкоочулар көз салышты. Алар биринчи кезекте жогорку уюшулгандыкта өткөнүн баса белгиледи. Наблюдение, которое мы провели. Биз ушул жолку парламенттик шайлоонун жүрүшүнө күбө болдук. Кечээ Кыргызстан дагы бир тарыхый окуяны баштан өткөрдү. Облустардагы жана чоң шаарлардагы шайлоо участкаларында биздин өкүлдөр иштеди. Биринчи кезекте шайлоо жогорку уюшулгандыкта өттү десем болот. Бул жагынан Кыргызстанда тажрыйба жогору. Демократиялуу мамлекетте элдер аралаш система боюнча тандоосун жасады. Бул жолку саясий тандоо пандемияга карата санитардык нормаларды так сактоо менен административдик мүмкүнчүлүктөрдү колдонбой жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнүн кийлигишүүсү жок өттү. Жалпы болуп 2498 шайлоо участкасында ар кандай уюмдарга мүчө болгон 14 мамлекеттин жана байкоочулук кылган 29 өлкөнүн шайлоо тармагында иштеген өкүлдөрү парламенттик шайлоонун өтүшүнө көз салышты. Шанхай кызматташтык уюмуна кирген мамлекеттерден эле 19 байкоочу келди. Миссия выполняла свои функции. Миссия Бишкектен сырткы аймактарга да барды. Алар мүчөлөрү өз каалоолору менен 120 шайлоо тилкесинде болушту. Мамлекеттик жана башка органдар тарабынан эч кандай тоскоолдуктар болгон жок. Документалдык жана маалыматтык сурап билүү ачык болду. Шайлоо ачык айкын, жарандык коомчулуктун активдүү катышуусу менен өттү. Биз байкаган жерлерде шайлоо мыйзамдарына туура келбеген фактылар катталган жок. Алеми түрк тилдүү мамлекеттерден бул ирет 2 уюм байкоочулук кылды. Түрк мамлекеттер уюмунун байкоочулар миссиясы менен түрк тилдүү өлкөлөрдүн парламенттер ассамблеясынын мүчөлөрү 12 жыл мурда түзүлгөн уюмга Кыргызстан, Туркия, Азербайджан, Өзбекстан, Казакстан мүчөлүк кылса, Венгрия менен Түркменстан байкоочу өлкө катары кирген. Уюмдун негизги максаты мамлекеттер аралык парламенттик системаны жайылтуу жана анын артыкчылыктарын колдоо. Seçim kanununa edilmiş değişiklikler olumlu karşılandı. Шайлоо күрөөсү 5 миллион сомдон 1 миллион сомго түшүп, майыптыгы бар жана айымдарга квота бөлүнгөнү жакшы. Анандагы номер 2-чи форманын жоюлушу дагы туура болгон. Мамлекеттик жана административдик органдар тарабынан шайлоого кийлигишүүнү байкаган жокпуз. Мыйзамга ылайык байкоочуларга бардык шарттар түзүлүп берилиптир. Парламенттик шайлоо ачык айкын жана эл аралык нормаларга ылайык өттү деп ойлойм. Bölgeler ikiye ayrıldı. Bir nispi temsilcilik, bir de bağımsız adayların olduğu dar bölge seçimi. Biz de şaylonun yürüyüşüne baykoçuluk kılığa çakırganına razıcılık bildiririz. Biz Türk dildiği mamlekettir birbirimizdeki siyasi tacırbalar meyen almaşıp, mamleketti aldığa gara yönlüktürüde bir bağıtlı gözlüğün üst çakşı da. Bulcağından alıp karaganda Kırgızstan'da demokratiyalı oyun erkin bildirüde elden gözgırışı bir yegeken. Маалымат жыйында ислам кызматташтык уюмунун байкоочулары да өз пикирин билдирди. Баш кеңсеси Сауд Аравиясында жайгашкан эл аралык уюм бир нече мамлекеттердин башын бириктирип, 1969 жылдан бери араб өлкөлөрү менен Азия чөлкөмүндөгү саясий өнөктүктөргө активдүү катышып, адилеттүүлүк менен ачыктыктын камсыздалышына салым кошуп келет. Machinery put in place for the elections are a high level. Өлкөдөгү шайлоо процесси өз нугунда өттү десем болот. Январдагы шайлоолордон кийин системаны жакшыртуулар болуптур. Айрым даттануулар катталды, бирок алардын баары жеринде чечилди. Шайлоо участоктору толугу менен жабдылган экен. Шайлоону өткөрүүнүн тиешелүү заманбап талаптарына жооп берет деп ойлойм. Бул жолку парламенттик шайлоодон өтүшүнө жалпы болуп 730 эл аралык уюмдардан байкоочулук милдетин аткарган өкүлдөр болду. Алардын катарында КМШ, ШКУ, ОЭС, Түркпа жана башка көптөгөн уюмдар катышты. Алардын көпчүлүгү бул ирет Кыргызстандагы шайлоодо жогорку уюшулгандык менен өткөндүгү тууралуу баса белгилеп өтүштү. Эскерте кетсек, алардын көпчүлүк өкүлдөр буга чейинки Кыргызстанда 7-8 шайлоолордун бардыгына тең үзгүлтүксүз катышып келе жатышат. Элиза Нурматова, Руслан Сабатаров, Ала-Тоо 24.